Чек ара тилкелеринде жашаган жарандарга, аларды ошол жерде иштегендердин айлыктарын башкага салыштырмалуу 2 эсе көп болуш керек алардыкы. Аларга ошо иштебегендерине биз пособие беришибиз керек. Ошо пенсияга чыкканда ушу чек арачынын статусундагы пенсияларды аларга беришибиз керек. Акыркы 30 жылдагы 15, 20, 30 проценттик финансылык кредиттер биздин экономикабыздын, биздин бизнесмендердин, биздин ишкерлердин бутуна байланган оор жүк. «Эл үмүтү» партиясы эртең парламентте биздин экономикабызга, бизнесмендерге, ишкерлерге жеңилдетилген 1, 2, 3 проценттеги узак мөөнөттөгү кредиттердин алып келүү маселесин көтөрөбүз. Сиздин добушуңуз биз үчүн аманат. Биз аманатка кыянаттык кылбайбыз.